Азыр көпчүлүгү эле экран записьти билбей атат. Ошо экран записьти кантип көчүрөбүз? Play Marketке киресиздер, поисковикке жазасыздар «экран запись» деп. Анан бул жерден көптөгөн экран записьтер чыгат. Анан өзүңүздөргө ыңгайлуу экран записьти тандап аласыздар. Мисалы, могуну. Бул жерде сиздерде бар болсо, «открыть» деп чыгат, жок болсо, «установить» деп чыгат. Установка кыласыздар дагы и «открыть» дегенди басып киресиздер. Мынакей, киргениңиздерде сиздерге ушундай эки бет чыгат. И мынакей, анан бул жердеги точка турат го, ошону мындай басып туруп, кайра видеону басып койсоңуздар, «разрешить» кылып, мынакей, уже экран запись болгон жатат. Күтүп турсаңыздар, ушундай чыгат. «Начать» дегенди басып коесуздар. Бир, эки, үч. Мисалы, ушундай видео тартылды. Тартылгандан кийин эми буну кантип сактап калабыз? Кайра эле ошол точканы басып, мындай токтотуп турасыздар дагы, жогору жактагы записьти басып, мындай болот. И анан биринчини басасыздар. Мына, биринчини басканда, мына, жана тартылган видео. Эми ушул видеону, бул жерде үч точка турат, ошону басабыз. Баскандан кийин сиздерде ушундай көптөгөн чыгат. Анан «сохранить на диск» деген бар. Ошо «сохранить на дискке» басабыз дагы, «сохранить» дегенди басып коебуз. И все, болду. Ушинтип эле Мобизондон экраныңыздарга запись кылып алсаңыздар болот.